Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге Ош шаарынын №1 району болуп эсептелген резиденцияда жайгашкан Аманат Сити курулуш компаниясы курган Аманат Резиденц аталышындагы мына ушул жаңы домдон тогузунчу этаждан сатыла турган квартира жөнүндө информация бермекчимин. Эки, а жок, үч бөлмөлүү, тогузунчу этажда жайгашкан, ремонтко берилген, келип кадимкидей ремонт кылып кирип жашай бересиздер. Дареги резиденция, стройкомпания Аманат Сити, домдун аталышы Аманат Резиденц. Сатылуучу квартирабыз мына блокто, көрүп атасыздар, кокоюп турат, ремонтко берилген. Барасыздар, киресиздер дагы тогузунчу этажга чыгасыздар, сквозной. Анан домдун алды өтө кенен, бул жагы кино да өзүнчө элечи. Келсең, бир башка мамлекеттеги бир домдун алдына келип калгандай эле болосуң, өтө сонун, туугандар. Менимче, дарегинде эле түшүндүңүздөр, резиденция десе баары эле билет. Ушул подъезд мына көрүнүп деле турат, тогузунчу этаж. Туугандар, мен айткан этажга чыгасыздар. Мына коридорлору сонун болуп бүткөн, лифттер коюлган. Мына эшикти ачып, квартирага кирип келе бересиздер. Үч бөлмөлүү, 82-90 квадрат метр, сквозной, эки тараптан күн тийип турат, шамал жүгүрүп турат дегендей. Ремонтко берилген, келип ремонт кылып баштай бересиздер. Эми тааныштырайлы, бул жак кухня плюс зал, студия, туугандар. Ремонтко берилген, туугандар, вообще кыжылат болбоңуздар. Бул жак ошо домдун алды тарабын, двор тарапты карайт. Счетчиктер коюлган. Эми студия, жарымы кухня, жарымы зал, бул жагын түшүндүңүздөр. Экинчи комнатага өтөйлү. Бул жак детский комната, билишимче. Лифттер коюлган, бирок пока колдонгонго бериле элек. Пешком чыктык. Эми жүрүңүздөр, үчүнчү комната. Бул, билишимче, родительский спальный. Күн страшно тиет экен, туугандар, квартирагачы. Өтө сонун да булчу. Мына караңыздар, квартира жарык болот биринчиден, экинчиден, жылуу болот, мындай сонун болот да. Кыскасы, квартирага күн тийбесе, мындай караңгы болуп, бир башкача көрүнө берет. Бул жагы душ, өтө чоң экен, страшный чоң экен, туугандар. Бул жак ажаткана. Бирөө ажаткана, бирөө душ болуп атат. Кире бериштери дагы кеңири. Ээсинин номерин экранга жазып койдум, өзү менен сүйлөшөсүздөр, телефондо бүтө турган иш эмес. Анан вариант катары айтып коеюн, туугандар, азыр эки санузел болуп атабы, мынаны душ, ажаткана экөөнү бир кылып, бул жака наркы санузелди отдельно родительский кылып койсоңуздар деле болот. Мына ортодон пластик эшик менен тосупчу. Эми ал жагы өзүңүздөрдөн, биз киргизбейбиз. Заман өнүгүп атат, дизайнерлер, усталар баарын билет, айтсаңыздар, жакшылап өзгөчө бир ремонт кылып бүтүрүп берет. Лайктан басып коюңуздар, тууган, урук, дос чар, группа, бүт бар тарапка жибериңиздер. Квадрат метри 1100 доллардан бааланды. Ээсинин номерин экранга жазып койдум. Баарыңыздарга ийгилик.